Бир жума ичинде болуп өткөн окуялар туурасында даярдалган чыгарылыш менен тааныштырып, студияда Рамиз Каимов, саламатсыздарбы. Бул жумада парламент депутаты Сузак районундагы Ташбулак айыл өкмөтүнүн мурдагы башчысы Музафар Исаковдун кылмыш иши сотко өткөндүгү белгилүү болду. Бир катар жерлерди сатып жиберүүгө шектелген депутат бирок камалбай, эркиндикке жүргөндүгү да бүдөмүк ойлорго алып келүүдө. Бир чекти эки адамга саткан чиелешкен маселелер бул аймакта дагы да иретке түшө элек. Эски айыл өкмөттүн өзүн билемдик кадамдары жашоочуларды жакшы эле кыйноого салган. Ал ортодо короолордогу эшек жаныбарларынын топтолуусу биздин чыгармачыл топтун аралашуусу менен ачыкка чыкты. Бирок шаар бийлиги бул багыттан кабарсыз болуп чыга келди. Сүйлөсө ойду тоону кошо кеткен Жалал абаддын чиновниктери эшек бизнесине ким кандайча уруксат бергенине же болбосо кайсыл тарапка кетери тууралуу ачык маалыматын бере албай келет. Жашоочулар арасында болсо ар түрдүү кооптонуулар жаралууда. Мындан улам облус жетекчиси баш болгон жетекчилерге сындуу көз караштар арбууда. Ал эми Ош шаарында болсо Кытай жарандарына турмушка чыккан кыздар өкүнүп жаткандыктарын ачыкташкан. Алар коңшулаш өлкөнүн жигиттерине кыргыз паспортун алып берүү үчүн гана керек болгондугун кеч түшүнүп жетишкен. Ал эми Бишкектин Орион мейманканасында КСДП партиясынын курултайы өттү. Ага 190 делегат катышкандыгы айтылды. Анда партия төрагалыгына мурдагы президент Алмазбек Атамбаев шайланган. Алгач апта ичиндеги окуяларды кыскача билдирүүлөр аркылуу эсиңиздерде салып өтөбүз. Дүйшөмбү 26 март бир жыл ичинде Ош шаарында 60 чет элдик жаран кыргыз кыздары менен никеге турган. Аларда Кытай жаранына турмушка чыгып кордук көргөн 6 келин кризистик борборго кайрылган. Алардын алды 2 балалуу болсо, арты бир наристеси менен калышты. Бишкектеги Исхак Разаков атындагы Кыргыз мамлекеттик техникалык университетинин мугалимдеринин ортосундагы чыр-чатак боюнча аталган окуу жайда комиссия түзүлүп, иликтөө иштери башталды. Малдардын асылдуулугун жогорулатуу үчүн жасалма уруктандырууну колго алуу зарыл, бирок элдерде маалыматтын жоктугунан бул тармакка көңүл бурулбай келүүдө. Өткөн жылы чет жактарда иштеп жүрүп каза болгон кыргыз жарандардын тастыкталган саны 270 ашкан. Мигранттардын көйгөй жараткан маселеси сөөк жеткирүү. Сузак районунда бир эле участкасы эки жаранга катталып калган, бири курулуш баштайын десе, экинчиси ага каршылык көрсөтүп, талаш тартыштар орун алууда. Шейшембе 27 март Кыргызстанда 100 жаштан ашкан 115 чукул энелер бар. Алардын катарын Сузак районунун Кызылтуу айылынын тургуну Даттай Маманкулова толуктап турат. Жалал абад шаарындагы Спутник кичи шаарчасында бир короодо 400 эшек камалып турат. Алар кайда жөнөтүлөт жана бул ишкерликтин артында кимдер турат, канчалаган ызычуу болгону менен көтөрүлгөн маселе жыйынтыксыз болуп келүүдө. Кыргыз улуттук университетинин 9-чу жатаканасынын жашоочулары электр жарыгы жок жашап келүүдө. Бул жайда көбүн эсе көп балалуу мугалимдер жана студенттер турушат. Жалал абад тазалык ишканасынын кызматкерине компенсация төлөнүп берилбей турат. Өндүрүштүк кырсыктын айынан бир буту кесилген Шамшар Талипбек уулуна 2 жылдан бери тийиштүү акча каражаты бөлүнүп берилет элек. Шаршембе 28 март Өзбекстандан Кадамжай районуна көчүп келип жашап жаткан этникалык кыргыздар турак жайсыз калуу алдында турушат. Кыргызстандагы соода түйүндөрү, базарлар жана коомдук жайлардын башка түрлөрү эскертүүсүз текшерүүгө алынат. Мындай аракет апрель айында башталмакчы. Ушул тапта Жалал абад шаарында эле 2 жайда эшек багылып жаткан короо бар экени аныкталды. Биринде 400 жакын болсо, экинчисинде 500 чамалуу экени байкалды. Адамды кыйноого алуу боюнча 11 милиция кызматкерине кылмыш иши козголду. Кыйноо фактыларынын 96% Ички иштер министрлигинин кызматкерлери тарабынан колдонулат. Бейшембе 29 март келерки жаңы окуу жылынан баштап балдар мектепке китеп көтөрбөй барышат. Китептеги окуу программалары электрондук вариантка өткөрүлөт. Өкмөт финансылык, саясий жана кадрдык банкротко учурады. Андыктан тез аранын ичинде ишти алга сүрөй ала турган жигердүү өкмөт түзүлүшү керек. Баткен облусунда кургак учук дартына кабылгандардын саны өсүүдө. Буга сырткы миграциянын жана турмуш шартынын абалы таасирин тийгизген. Сузакта дарыяларды казууга тыюу салынды. Мындай чечимди жеке ишкерлерге лицензия берген тарап казуу эрежелерин сактабагандыгын аныктагандан соң кабыл алды. Өмүрбек Бабановго карата жаңы беренелер менен дагы кылмыш иши козголду. Бабанов мамлекеттик бийликти басып алууну көздөгөн деп айыпталууда. Жума 30 март КСДП партиясынын депутаты Музафар Исаковдун иши сотко өткөндүгү белгилүү болду. Бирок жарандык активисттер башкы прокуратура толук мыйзамдуу түрдө иш алып барбай жаткандыгын айтышууда. Кыргызстанда буга чейин жүргүзүлбөгөн ДНК анализдери эми жасалып баштайт. Коррупцияга баткан күч органдарынын кесепети орто мектептердин сатылышына алып келүүдө. Сузак районундагы номер 88 мектептин аймагы сатылып, ал жерге дүкөн курулду. Улуттук гвардиянын 707 аскер бөлүгүндө 120 жоокерге ылайыкташтырган казарма пайдаланууга берилди.
Кытай жарандарына турмушка чыккан 6 келин күйөсүнөн корду көргөндүгүн айтып, 2017 жылы Ош шаарындагы Ак жүрөк кризистик борборуна кайрылган. Бул тууралуу кризистик борбордун жетекчиси биздин каналга билдирди. Алардын маалыматында Кытайдан келген айрым эркектер кыргыз жарандыгын алуу максатында гана жергиликтүү кыз келиндерге үйлөнгөн учурлары кезигип жаткандыгын кризистик борбор такташтырган. Мындан улам Кыргызстандагы никенин негизинде чет өлкөлүктөргө кыргыз жарандыгын берүү шарттарын татаалдаштыруу зарылдыгы жаралууда. Кытайдан келген айрым эркектер кыргызстандык кыз келиндерди жарандык алуу максатында үйлөнүп жаткан фактылар арып калышы мүмкүн. Өлкө мыйзамына ылайык Кыргызстандын жарандыгын колго киритүү үчүн сырттан келгендер өлкөдө 5 жыл жашоосу керек болот. Бирок бул жолду жеңилдетүү жагы да бар. Аны үчүн кыргызстандык кызды алса же жигитке турмушка чыкса өлкө паспортун алуу оңой болот. Дал ушул жолду кытайлык жигиттер көп пайдаланып жаткандыгы белгиленүүдө. Бирок бул көрүнүш кыргыз кыздарын жабыркатып коюуда. Мындан улам кыргыз паспортунда кыргыз кызын алуу жагында мыйзам аркылуу татаалдаштырууга муктаждык келип жаралды. Мисалга өткөн бир жылда 1000 ашуун кыргыз жарандыгы бар кыздар 54 өлкөнүн өкүлүнө турмушка чыгып, никесин кыргыз жергесинде каттаткан экен. Акыркы 17 жылда кытайлык жарандар менен 135 кыргызстандык никеге турган. Бул жагдай эгер күч алчу болсо улуттун келечегине терс зыянын берүү коркунучу жаралат. Анткени Кыргызстандын паспортун алууну көздөгөн коңшулаштар көп экендиги белгилүү. Кыргыз кыздарына үйлөнүү жолунда паспорт алуу жолдорунда жөнөкөйлөштүрө берсек, мындай окуялар күч алары бышык. Бул улуттун намысына да шек келтирүүчү жагдайлардан экени белгилүү. Анткени өз кыздарынын намысын жакшы коргой албаган улут өз өлкөсүн коргоп алуусуна да ишеништер аз экендиги дүйнөлүк практикаларда пайдаланылган. Мисалга, 2-нчи дүйнөлүк согушта бул жагдайды немистер өз тактикасы катары кабылдагандыгы да айын кеп катары айтылып келет. Кытайлыктарга турмушка чыккан кыздардын кечиккен арманы кандай жана сырттан келип паспорт алган фактыларга кабарчыбыз кызыгып көрдү. Кыргыз кыздары башка өлкөнүн мырзаларын тандап кетишүүдө. Аларды алданып айттын кылып ара жолдо калгандары дагы бар. Ош шаарындагы кризистик борборго Кытай жаранына турмушка чыгып, запкы тарткан 6 кыз келин кайрылган. Алды 2 балалуу болсо, арты 1 баласын кучакта олтурат. Жубайлык алган Кытай жараны качып кетип, балдарынын жоопкерчилигин алган эмес. Максаттары алар убактылуу ушул жерде ээн эркин жүрүш керек. Анан керек болсо граждандык гражданство деп коет, ошо жарандык немени да алыш керек. Анан ушул алтоонун ичинен ошо төртөө кыргызстан жарандыгын алган, ошол Кытай ушул кыргыздарга үйлөнүп, кыргыздын кыздарына иши кылса бир жакшы бир натыйжа алып келбегендигин өкүнүү менен айтышып атат да. Шаардагы жарандык актыларды каттоо бөлүмүнө жат улуттагы мырзаны жандап келгендер акыркы учурда таң калууну деле жаратпайт. Андыктан бул багытта иштеген адистер өз кезегинде түшүндүрүүгө аракет кылышат экен. Бирок андан майнап деле чыкпайт. Бул жолду тандап алууга түрдүү себептер менен түшүндүрүп жайгарышат. Ош шаары боюнча 2017 жылы 60 чет өлкөлүк жаран кыргыз кыздары менен никеге туруу үчүн кайрылган. Алардын баары нике көйлөгүнө ээ болсо, төртөө Кытай улутундагы жарандар болгон. Азыркы учурда алардын жашап жатканы жөнүндө так маалымат жок. Анткени алардын ЗАГСын жокко чыгаруу үчүн эч кандай арыз келип түшкөн эмес. Улуттук статистика комитетинин маалыматы боюнча чет жакка турмушка чыккан кыргызстандык кыз келиндердин саны соңку учурда көбөйгөн. Айрыкча орусиялык мырзаларды жандап келип никеге тургандар арбууда. Андан кийинки орунда Түштүк Корея, Өзбекстан, Пакистан жана Түркия, Германия, Кытай мырзалары менен баш кошкондор бар. Кыргызстанда эле расмий түрдө нике көйлөгүнө ээ болушат. 2017 жылы 4 кыз турмушка чыккан кытайлык жарандарга. Ошолордун ичинен канчоосу жашап атканын чындыгында билбейм, бирок ажырашканга келген эмес алардын ичинен. Анан негизи эле 2017 жылы чет өлкөлүк жарандар менен биздин жарандарыбыз никеге туруучулардын саны 60 болгон. Мунун ичинде Россия жарандарынга чыккандар бар, Өзбекстан жарандарына же болбосо Тажикстан жарандарына чыккандар бар. Кыргыз кыздарынын жат улут өкүлдөрү менен баш кошууну коомчулук жактабайт. Анткени алар менен түбөлүк турмуш куруусу күмөндүү деген негизде. Каршымын да. Өзү кыргыз кыздары өзүбүздүн эле жигиттер бар жаштакай. Ошолорго турмушка чыкса жакшы болмок да. Анын үстүнө биздин ген дагы уже барган сайын бузулуп кетип да. Мен ага көз карашым жаман. Ал кыргыздын кыздарын эле сүйүп эле ушунчалары шилекей эл куюлуп турат дейсиңби? Алардын кызыкчылыгы бар да. Мына Кытайда мисалы үчүн эл көп, 1,5 миллиардга жакын эл бар. Алар ошо башка улут, башка жерге келип отурукташ үчүн ошол жердин кыздарына үйлөнүп,
Анан ошолор аркылуу ушул жердин атуулдугун алып, анан ушул жерде жашап калыш керек. Эми улуту башка болгондон кийин баары бир кыйын да. Өзүбүздү эмнени салтты өзүбүздү эмнени өзүбүз түшүнөбүз. Бирөөнүкүн түшүнүш кыйын. Жашап кетиш дагы бар да кийин. Кыргызстандагы кыз жигиттер 54 мамлекеттин жарандары менен никеге турушкан. Азыркы учурда мамлекеттик каттоо кызматынын маалыматы боюнча бир жыл ичинде 1394 кыргызстандык жигит башка өлкөнүн кыздарына баш кошкон. Ал эми 1141 кыргыз кыздар болсо бөтөн өлкөнүн мырзаларынын колун кармап кеткен. Кыргызстанга келген четелдик мырзалар жарандык алууну оңой жолун тандашат. Алар кыргыз кызы менен баш кошкондон соң паспорт алуу мүмкүнчүлүгү жеңил болот. Ушул ыкманы колдонуп оюн ишке ашырган четелдик мырзалар жок эмес. Андыктан бул багытта тыкыр көзөмөлгө алып, талапты күчөтүү зарылдыгы жер алууда. Алар дагы мисалы үчүн башка улуттагы адамдар биздин кыргыздын кыздарына үйлөнүп алышып, өздөрү үчүн гана жасап атат алар. Документтерди алып, ушул жака бир Кыргызстандын гражданы болуп калууга аракеттенишет. Айрыкча Кытай мамлекетинин адамдары. Эми Кытайда жумуштун мүмкүн аздыгыдыр, адамдын көптүгүнөн башка мамлекеттерге кеткенге аларда аракет кылып, мыйзам жолу бузуучулук жол менен болуп атат да. Ал эми ошол мыйзам бузулган жолду бизде прокуратура органдары бар, ушулар надзор кылып, ушулар карап токтотуп койсо болмок. Ну бизде андай мыйзам бузуучулук өтө көп. Мыйзамдар бардыгы чыгарылган, сиз сурап аткан мыйзамдар, бирок аткарган адам жок. Расмий маалыматтарга ылайык, 2016 жылы 6000 чукул адам кыргыз жарандыгын алган. Алардын 5000 жакыны КМШ өлкөлөрүнөн кайтып келген этникалык кыргыздар. Ал эми былтыр кыргыз паспортун алгандар 1000 адамга кыскарып 4914 кишине түссө, 4220 эле этникалык кыргыздар болгон. Калган 700 чукулу башка улуттун өкүлдөрү. Россия, Орусия Федерациясынан, Казакстандан, бул СНГ мамлекеттеринен келген жарандар, анан алыскы чет мамлекеттерден келгендер, бул Афганистан, Пакистан, Турция деген мамлекеттерден келген жарандар. 2010 жылдан бери 214 Кытай жараны кыргыз жарандыгын алган, бирок алардын 129 этникалык кыргыздар түзөт. Кытайлыктар паспорт алып Кыргызстанды каптап кетти деген маалыматтар чындыкка коошпойт деген билдирүүсүн мамлекеттик каттоо кызматы таратууда. Аларда ошол болсунда Кытай улутундагы 4 жаранга каза болгон кишинин атынан паспорт жасап берген жагдай катталып, кылмыш иши козголгон. Ал Кытай улутундагы кишилер кара суу базарында иштегендиги аныкталган. Өтө эле көп эмес, алар болгону 2-3 гана жерде гана топтолуп иштешет. Бул кара суу базарында анча деле көп эмес. Ал жерде дагы мына апыртылып 7000 Кытай кара суу базарында иштеп жатат дейт. Ал жерде сатуучулардын саны өзү бир 7000 кишине эле көбүрөөк болуш керек кыргыздарды кошкондо. Ал жерде бир анча деле көп эмес кытайлыктардын саны бар. Ошондой эле Дордой Жунхайда анан мол Бишкектеги анан Оштогу айрым Кытай ресторан кафелерин ошол кытайлыктар иштеп кармап ошолор иштешет. Бирок ал жерде дагы жүздөп кытайлыктар жүрөт деген туура эмес. Деги эле чет элдик жарандар жалпы тартип боюнча Кыргызстанда 5 жыл жашап, өлкөнүн экономикасына же илимине салымын кошсо, мындан тышкары атайын кыргыз тили боюнча окутуу курстарынан өтүп сертификаты бар болгон учурда гана кыргыз жарандыгын алса болот. Бирок бул узун жолду кыскартуунун дагы бир шарты бар. Мисалы кыргыз жаранына үйлөнүп же күйөөгө тийсе кыргыз паспортун алууга жеңилдиктер каралган. Мындай учурда кыргыз жергесинде 5 жыл жашоонун кажети жок болот. Өзүнчө караганга менимче болот деп ойлойм. Анткени бул бир эле атуулдук алууда жоопкерчилик эмес. Биздин кызыбызды, биздин жараныбызга үйлөнүп атат. Демек аларда дагы бир чоң жоопкерчилик болуш керек да. Бул жакта мыйзамды карап көрүүгө болот деп ойлойм. Кыргызстандык кыздардын чет өлкөлүк жарандарга турмушка чыгуусуна тыюу салуу демилгеси буга чейин көтөрүлгөн. Демилгечилер чет жака турмушка чыккандардын 90%нын оту күйүшпөй ара жолдо калаарын, аларда сексуалдык зомбулуктун курмандыгы болуп жатканын жүйөлөшкөн. Бул багытта чет элдик жолдош болгондорго карата Кыргызстанда мыйзамдуу талаптар жок. Алданган кыз келиндер өз укуктарын коргой албай ара жолдо калышат. Андыктан бул багытты мыйзамдуу курал менен чектөө убактысы келгендей. Гүлшайыр Талантбек кызы, Аскар Маматисаков, 7-чи канал, Ош шаары, Жумалык үчүн. Жалал Абадта жай тургундардын жүрөгүн түшүргөн эшек бизнеси күч алып жаткандыгы байкалды. Бул жумада биздин чыгармачыл топ короодогу топтолгон жаныбарлардын адрестерин коомчулукка көтөрүп чыкты. Бирок ага ким уруксаат берип, бул бизнеске ишеничтүү тирек болуп турган эр кулдар ким экендиги ачыктала элек. Мыйзам жагынан таза ишкерлик болгону менен кыргыздардын ата салты кылбаган жат көрүнүштү сырттан келген ишкерлер жүргүзүүдө. Ага Жалал Абадтын жетекчилери да үн катпай, бул ишкерликке толук шарт түзүп беришүүдө.
Короо жайда топтолгон эшектер Жалал-Абадта бир эмес эки жерде бар экендиги далилденди. Бири спутник ичи шарчасында кармалса, дагы бири аэропорт аймагындагы жакын жайгашкан эски короо ичинен табылган. Бирок бизден чыгармачыл топ окуяны тасмага тартып, баарын коомчулукка ачыктагандан кийин бир короодогу 500 эшек башка жакка жылдырылган. Азырынча шаардын ар бир ташына да жооп берүүчү бийлик болсо, бул багытта үн ката элек. Ишкерлердин айтканына ишенсек, эшектер тирүү бойдон Кытай өлкөсүнө экспортолот экен. Бирок бул багытта ишеничтүү туруп айтып, эч ким коркпогула. Бул ишкерликке биз кепил боло алабыз. Өлкөдө союлбайт деп элди тынчтандырууга Жалал-Абадтын мэри да, өкмөттүн өкүлү саналган Кыянбек Сатыбалдыев да кыңк эте алган жок. Жергиликтүү жетекчилер эч нерседен кабарсыздай эле кымырбай жүрүшөт. Бирок жашоочулардын тынчы кетип, түрдүү күмөн ойлордо турушкандыктарын ачык эле айтышууда. Мындан улам коомдук тамактануучу жайлардан жай тургундар тамактануудан да бир аз кооптонуп калышкан. Анткени буга чейин эшек бир короодо союлганы Бишкек шаарында мындан 2-3 жыл мурда да ачыкталган. Бирок ал тамактануучу жайларга таратылат деген маалымат далилсиз бойдон калган. Ал эми коңшу Өзбекстан болсо, тамактануучу жайларга таратылып жаткан жагдайлардан бери ачыктап, бул арам ишкерликке аралашкандар өмүр бою түрмөдө олтурарын да билдиришти. Мындай окуялардын алдын алуу үчүн жергиликтүү бийликтен тарта ар бир орган тыкыр көзөмөлгө алып, эл алдына ачык чыгып жооп берүүсү керек болот. Качан гана эшек союлуп, эти таратылганда чыкпай, алдын ала чараларды көрүү да бийликтегилердин түздөн түз милдет экендигин эстеринен чыгарбоосу керек. Ушул тапта шаардык мэрия ишкердик мыйзамдуу деп сыпаттап келет. Бирок айылдарда эшек уурулуп күч алып, бул жаныбарга суроо талап жогорулаган. Уурдалган эшектер болсо, дал ошол мыйзамдуу ишкерлик деген короолордон табылып жаткандыгы да чындык. Толугураак кабарчыбыз кеп салат. Жалал-Абад шаарындагы бул короонун ичинде 400 жакын эшектер багылып турат. Бирок кандай максатта эмне үчүн кармалып жатканы белгисиз. Ичине кирүүгө аракет көргөн өздө күзөөчү тоскоолдук көрсөтүп, короонун ичинен жооп берүү узатты. Маселе ар ким? Уйгур бар, бир Кытай бар. Бул өзү эшектер каякка кетет? Эмне бир жака экспорт болобу? Кытайга да. Кытайгабы? Номерин берип коесуз. Номерин берип коесузбу? Номерин мен бере албайм, азыр 3-4 Кытай келет. Ушул тапта эшек бизнеси күч алгандыктан бул жаныбарга суроо талап күчөгөн. Мындан улам эшек жандыгын жоготкон жарандар да көбөйгөн. Көпчүлүк учурда Жалал-Абад шаарынын чет жагында жайгашкан бул короодон таап кайткан учурлар да кездешип келүүдө. Атын атагысы келбеген бул тургунда талаа иштери башталганда өз эшегин урдаткан. Мен эшек жоготуп келдим бул жерге. Кече кечинде келгенмин. Киргизбей койду. Участка боюнча жетелеп келесиң деди. Эшегим жок. Бир эшегим бар эле. Киргизбей атат. Бир көрүлайын десем, бул жерде бир 500 эшек бар экен. Өздөрүнүн айтышына караганда. Бул жайда кармалып турган эшектерге 6 айдан ашкан. Жакын жашаган тургундар түрдүү кооптонууларын билдиришкени менен так маалымат ала албай келишет. Ал эми өздөрүн кандайдыр бир фирма деп тааныштырган эшек кармаган короонун кожоюндары атайын юристтерин биздин каналга жөнөтүшкөн. Укук коргоочунун берген маалыматында короодо топтолуп жаткан эшектердин багылуусу мыйзамдуу. Жалпы жолунан 3000 чейин топтоого уруксат алышкан. Азыркы учурда сатып алуу иштери жүргүзүлүүдө. Ушул багытта камерага ачык айтып берүүнү фирманын юристи каалаган жок. Кадр сыртында гана тиешелүү кагаздарын көрсөткөнү менен пикирлерин коомчулукка түшүндүрүп берүүдөн корунушту. Жалал-Абадта ошо спутниктеги эшектер союлуп жок деген сөз. Жок, жок, ал жалган. Булар өздөрү сатып алып, булар живой болуп, анан мындай перечень эмнеси менен алынып атат. Ташмат, ташматтан сатып алды кылыпчы. Мына полностью тилкаттары бар. Алдыңа алып келем дагы, мына документтерди алдыңа жайып берем. Onu sülletesin, onu ayet ayet düşündürüp vererek onu tartı veresin. O gitti falan da abim bir yaşaydı. Evet. Yani, gimnese o falan şey, eşek pürüştü yani. Belki mantı kırmatasın, samsa kırmatasın lan biz. Ne yatağı ne diyelim? Sana ver ver, sana pulum cürse kaldı. Жалал-Абад шаарындагы спутник ичи шаарчасында жайгашкан короодо 400 жакын эшек кармалып турган болсо, буга улай аэропорт айланасына жакын жердеги эски имаратта дагы 500 эшек кармалып турганын биздин каналга телекөрүүчүлөр кабарлаган. Бул жайдын кожоюну Дунган улутундагы ишкер экени аныкталды, бирок бул бизнес боюнча ачык жооп бере алган жок. Мына биздин депутаттар эмне кылып отурат? Мына губернатор эмне кылып отурат? Премьер-министр мына көрүнсү Кыргызстанда. Бул жайда жакын жашагандарга бул өтө эле жат көрүнүш болууда. Багылып турган эшектердин кайда кетүүсүнөн толук маалыматы жок болгондуктан түрдүү күмөн ойлорго келишкен. Бул ишкерликке шарт түзүп уруксат берген шаар бийлигине нааразы пикирлерин билдиришет. Анткени салкада динге да каршы көрүнүш деп баалашат. Эки ай болду муну билгениме. Кайерге барып айтам, кимге айтам, бул жерде эшек бар экен. Маршруткада кетип атып эле айтам, мен бул жерде эшек бар экен, бирдеке кылбайлы, биз эшектин көшүн жеп атабыз. Эки ай болду, эки айдан бери мен ыстыл ойдон тамак жей элекмин, ушуну көргөндөн беричи.
жерді арендаға бергенде дағы бұл ешекті не қыласың, ар қаяққа барасың, ар Қытайға не өтіш керек? Итак, біздің бар жоғыздың бәрі Қытай қойтып болды ғой. Біздің Қырғызстан өніксі болмай. Бізге ешек керек емес пе? Ал эми Жалал Абад шаар бийлиги болсо, өз аймагындагы эки чоң ири эшек бизнесинен кабардар эмес. Кандай жол менен ким аркылуу уруксат бергенин да билишпейт. 7-нчи каналдын эфиринен Спутник аймагындагы короо жайлар көрсөтүлгөндө гана кабардар болушкан. Жок, вообще мына силер айткан эшек боюнча эч кандай маалымат жок. Мүмкүн да эмес, бирок мага дагы бүгүн звонок болду биздин Жалал Абад шаарынын тургунунан. Биз азыр сан милицияга, санэпистанцияга мен тапшырма бердим, барып карап текшерип ушул боюнча иш чара көрүү боюнча. Жалал Абад шаарындагы Спутник кече шаарчасында жайгашкан короодо 400 жана аэропорт айланасына жакын жердеги эски имаратта 500 эшек кармалып турганы 7-нчи каналдын эфиринен чагылдырылган эле. Азыркы учурда аэропорт айланасына жакын жердеги эски имаратта 500 эшек чыгарылып алып кетилген, бирок кайда эмне болгону белгисиз бойдон калды. Биздин канал чагылдыргандан бир күн өтпөй бул жаныбарлар орнун которгон, бирок кайда кеткени боюнча эч кимде ишенимдүү маалыматтар жок. Жакында эле шаар бийлиги бул багытта тыкыр текшерүү жүргүзгөнүн убадалаган болчу, бирок шаардык мэрияга баш багы бир ирети жооп ала алган жокпуз. Себеби эшектер качан кайда чыгарылганы тууралуу шаардыкта облустук бийликтен да жарытылуу кабар жок. Жалал Абад шаарынын вице-мэри Турдалы Темирбаев болсо баары мыйзамдуу экенин телефон аркылуу гана билдирип, калган жагына жооп бере алган жок. Кооддон албайсың, кооду бийликте жүргүзүп атат. Сиздер эми шаар бийликте көзөмөл кылдыңыздар, көрдүңүздөр. Көзөмөл болчу, документтер бар багы. Ошо үчүн кооду бизде отпай. 7-нчи каналдын эфиринен чагылдырылган эшектер туурасында көрсөтө, интернетте кызуу талкуу жаратууда. Мында жергиликтүү бийликке болгон нааразычылыктар айтылып, ар кандай пикирлер билдирилген. Жаман үйдүн коногу бийлик болуп, өз аймагында окуялардан кабарсыз болгон шаар мэрине жана өкмөттүн Жалал Абад облусундагы өкүлү Кыянбек Сатыбалдиевке карата сындуу пикирлер арбыган. Губернаторду иштен албаса Жалал Абад оңолбойт. Губернатор эч кимдин көйгөйүн укпайт. Жалал Абадтын губернатору иштен кетиши керек. Элестет, мэр болуп же аким болуп ошол эшек бар экенин билбеген кайсы арында мэр аким болуп жүрөт? Мындайды жоопко тартыш керек. Билет булар деле, кантип билбесен? Бул бизнесте жогорку тепкичтегилер бар. Болбосо давно бир жансыз кылмак, эч ким балыктай болуп үн чыгарбай жатат. Жөнөкөй адам бир мыйзамсыз бизнес кылсынчы, баардык орган жүгүрүп келип басып калат. Кыргыз мамлекет башчылары, бийлик бутактарында отургандар эмне мыйзам чегинде жоопко тартпайт? Эшектин этинен калбаса жана башкалар сатылып жаткан болушу мүмкүн. Бул эшектер Кытайга кетпейт. Кайра эле союп столовойлорго таратылып кеткен күндө да кайра келет. Көкүрөк каккан байларыбыз кафелерде тамак жеп калганго, үйдөн эмес ошолор көбүрөөк жейт. Ошон үчүн трибунага чыгып алып айкыра беришет. Жалал Абад шаарында багылып жаткан эшек тургундарга да кооптуулук жараткан. 2 жыл мурун эшек эти ашканаларга таратылып жатат деген такталбаган маалыматтар желдей тараган. Бул багытта кылмыш иши да козголгону менен жыйынтык али күнгө чейин чыккан эмес. Жалал Абадда топтолгон эшектер элди ар түрдүү ойго чүмкөөдө. Коркунуч жок экен болсо бийликтегилер элге ачык айтып чыга албай келет. Самса жештен деле коркуп калдык, шашлык жештен деле коркуп калдык. Эшектин көшүн жеп атабызбы, кандай жеп атабыз, кандай ичип атабыз? Мисалы үчүн столовойлорго кирбей эле, оокат ичпей эле, туура эле жол менен кетип калып атабыз. Азыр ошолорду билип, ошолорду айтыш керек. Ону дымдап эле бекитип кое бербеш керек. Ушу шаардык бийликтегилер отургандар мурунтан алдын ала алып контролдоп туруп, буларды текшерип бүтүш керек эле бүгүнкү күнгө чейин. Анан бирөө жарым күнгө документ көтөрүп жүрөт. Ал документти ким берди? Эмне себептен берди? Эмне Кыргызстанга кошумча алып кирем деген үчүн бердиби? Жок, бул жерде тартипсиздик, уятсыздык, эшектерди камап алып. Жалал Абадтагы эшек бизнесин биздин канал ачыктагандан соң короодогу эшектер бул жайдан чыгарылып кеткен. Бирок сыртка экспортолдубу же болгону жай которудубу деген суроо ачык бойдон калууда. Ал эми экинчи жайда азыркы учурда 400 жакын эшек кармалып турат. Бийлик бул маселеге тез арада чара көрүү керектигин билдиришет. Антпесе бул жаныбардын каранын жакында зоопарктардан гана көрүп калуу коркунучу жогору. Айбек Исабеков, Замирбек Тойчубаев, 7-нчи канал, Жумалык үчүн. Депутат Музафар Исаковдун иши сотко өткөн. КСДП фракциясынын депутаты Музафар Исаковко козголгон кылмыш иш тергелип бүтүп сотко өттү. Бул тууралуу башкы прокуратуранын өкүлдөрү 30 мартта өткөрүлгөн маалымат жыйынында билдиришти. Башкы прокуратура Музафар Исаковко 13 февралда кылмыш жаза кодексинин 303 беренеси коррупция боюнча кылмыш ишин козгоп, атайын кызматка өткөрүп берген эле. Тергөөнүн маалыматы боюнча Исаков Жалал Абад облусунун Сузак районундагы Ташбулак айыл өкмөтүнүн башчысы болуп турганда 315 мыйзамсыз токтом чыгарган.
Ал 2010-2015 жылдар аралыгында райондук архитектура жана мамлекеттик каттоо кызматкерлери менен жең ичинен сүйлөшүп алып, 14,34 гектар айыл чарба багытындагы жерди жеке курулуш иштерин жүргүзүүгө берген. Ошондой эле тергөө маалында жарандар жер тилкелерин Исаков саткандыгын билдиришкен. Ушул тапта Музафар Исаков жетектеп кеткен Ташбулак айыл өкмөтүндө жер талаш маселеси токтой элек. Бир эле жерди 2-3 адамга энчилеп берген окуялар жашоочуларды эмес, юристтерди да таң калтырууда. Бирок айыл өкмөт болуп турган учурда айылдагыларды түрдүү түйшүккө салып кеткен адам азыр түрмөдө эмес, элдин үнүн жеткирген жогорку кеңеште олтургандыгы көпчүлүктү өкүндүрөт. Коррупция менен болгон күрөш тандалма эмес, таза жүрүү зарылдыгы бир канча ирет көтөрүлгөнү менен практикалык негизде ал толук аткарылбай, кол ирисинде тартып кетүүдө. Болбосо бийликтин партиясынан деген гана аты болбосо жетишерлик документтер эч эле чогултулган. Парламентке ушул сыяктуулар көп чогулгандыктан да жакшы аброй топтой албай келет. 6-чы чакырылыштагы 120 депутаттын ичинен ушул тапта эле 10 депутатка кылмыш иши козголгон. Болгондо да майда чүйдө окуялар эмес, ири өлчөмдөгү коррупция, аткезчилик жана жер сатуу сыяктуу оор беренелер менен иш ачылган эле. Бул сыяктуу көрүнүштөр жылына 800 миллион сом короткон жогорку кеңешке терс көз караштарды топтоп берүүдө. Жер саткандар абакта эмес, тескерисинче жогорку кеңешке чейин жеткен система ушул тапта күч алгандыгын айткандар көбөйдү. Окуянын чоо жайына Өткүрбек Рахманов кайрадан көз салып көрдү. Мына мен бул жерге Сузак районундагы Ташбулак айыл өкмөтүндө жер тилкесине байланыштуу дагы бир талаштуу жагдай орун алууда. 2013 жылы жергиликтүү тургундардын биринен тийиштүү документтердин негизинде 6 сотук жер тилкесин сатып алган Чолпон айым кызыл китебин жасаткан. Орусияга барып акча иштеп келип турак үй курууга киришкенде участоктун дагы бир кызыл китебине ээ болгон, ээси чыга келген. Келип эле бул жерибизге эми жер үйгө салайлык деп келип, мондай эми бетонду куюп баштадык мына жакачы, мондай бетонду. Куйганыбыздан кийин бирөө номерин таштап кеттир. Бул жер биздики, силер туура эмес койду. Алга чалса ал келди да, биз госрегистрге бардык. Архитектура долбоор берип, эми чизип, долбоор чизип берип коюп, госрегистрге жөнөтүп, госрегистр мондай кылып кызыл китеп менен каттап коюп атат, ал жергечи каттап коюп атат. Экинчи тарап болсо бул жер тилкесин сатып алганын айтат. Кызыл китебин да жер тилкесин саткан тараптан алган. Участокту өзүнө өткөрүүгө киришкенде гана жердин дагы бир ээси бар экенин билген. Андыктан бул тарапта курулушун баштай албай турат. Биздин колубузга тапшырганда чектин ээси документти тупа тура, закон боюнча бардык документти өзү тупа тура. А биз ошо боюнча сатып алдык, бул жерге келип өзүмдүн атыма өткөзөйүн дегенде ушул жер талаш болуп чыкты. А булар болсо жооп бере албай атат ачык. Ачык жооп берсин, чектерибизди мынтип-мынтип көрсөтүп берсин. Бир эле жерге ээлик кылуу укугуна ээ болгон эки тарап тең. Сузак райондук мамлекеттик каттоо бөлүмүнө кайрылып, маселени териштирүүгө киришишти. Адистер тийиштүү иш кагаздарын карап көрүп, кандай себептен улам кызыл китептер берилип калганын атайын комиссиянын кароосу менен тактамай болушту. Эми бул боюнча биз атайын комиссия түзүп атабыз. Азыр архитектураны айыл өкмөттү биздин башкармалыктан анан ошол мурунку бул эки адамга саткан жердин ээлеринин негизинде топтолуп жеринде чыгып кайсы жерде ким кайсы жерди көрсөтүп берген жеринде тактап акт түзүп анан ошонун негизинде жыйынтык чыгарабыз деп атабыз. Ошонун негизинде сиздерге да кошумча маалымат беребиз. Кандай жыйынтык чыкканы боюнча. Ал эми райондук архитектура болсо жер талаштын тег жайы боюнча маалыматы жок экенин билдирет. Бул мекеме кызматкерлери да жакынкы убакта маселени жерине барып мыйзам чегинде чечүүгө аракет көрүшөрүн айтышты. Бизден архитектурадан эч кандай кагаз берилген эмес. Бул эженин өзүнүн айтканы боюнча булардын чеги асылда турат, үстүңкү чек башка адамда, башка жерде турат. Эми толук такташ үчүн буга кичине убакыт керек бизде. Качан барасыз? Эми бир үчү жума ичип барабыз, барып ордунда текшере турган балдарыбыз бар, балдарыбыз өздөрү барып текшерип билишет. Айыл өкмөт, архитектура и госрегистр да кара, бири куйругу бир да булардын. Бириге барсаң бириге жөнөтөт, бириге барсаң бириге жөнөтөт. Мен айтып атам, бир жыл мурун экөөнүн начальнигини бир кылып дагы мен бул ишти чечтире албадым. А булар өкмөт эмне үчүн айлык төлөп отурат? Бизге окшогонду чечип берсин деп айлык төлөп отурат. Туурабы? Бардыгын чечип бериш, колдон келбесе бошотуп койсун. Бир жыл дабам чечишпей атат да. Эмне кылыш керек эми? Ошого мен президентке кайрылат элем. Ушуларды чечип, ушулардын үстүнөн комиссиясын жөнөтүп, бардыгын текшерип берсин суранам.
Ташбулак айыл өкмөтүнүн азыркы жетекчилиги аймактагы жер участоктарына байланыштуу башалмандыга жол берген тараптар учурда кызматтан кетишкенин билдирет. Андыктан бул сыяктуу маселелерди чечүүдө кыйынчылыктар орун алып жатканы кошумчаланат. Ушул жерлер да кайрылып атат бизге. Анан биз чечүүгө аракет кылып атабыз, бирок азыркы күндө ушул күндө ошо адамдар кылган адамдар ушу документти жасаган адамдар иштей албагандыктан бизге оор болуп атат. Баардык иштен чыгып кетишкен. Эч кандай булар азыркы күндө действительно бизге кыйын болуп атабыз биз иштеп аткан маалгачы. Ошондуктан аракет кылып атабыз, сот органдарына кайрылып атабыз, күч органдарына кайрылып атабыз. Ошолордун негизинде чечилип атат, кээ бир маселелер чечилип атат. Чечилбегендерин сотко жөнөтүп атабыз. Жер бөлүнүп берилген убагы, андан кийинки айыл өкмөт азыркы Кыргыз Республикасынын Жогорку Кеңешинин депутаты Исаков Музафаров деген айыл өкмөт болуп турган убагында берилген экен да, жер ошол убактарда берилди деп атат. 2013 жылы берилди дейт. 2012 жылы токтом. Биринчи жер бөлүнүп аткан жаңы токтом чыгып бөлүнүп баштаган жери бул 2009 жылы бөлүнүп башталган. Эми чындыгын айтыш керек, чындыгында бул Сузак районунда эң көп талаш тартышты туудурган жер ушу Ташбулак айыл өкмөтү болуп атат да. Ташбулак айыл өкмөтүндө дагы именно ушу типовой деген участкабыз бар биздин. Сиздер да бир нече ирет келдиңиздер, бул 2006-2008 жылга чейин бөлүнгөн жер болуп атат. Ушул жерде дагы ушундай талаштар көп да, 5-6га чейин адамдар келип атышат биздики эле депчи. Анан экинчи тарап, экинчи жер ошол азыр эле айтып кеткен ушу 326 контурда мындан сырткары дагы бир адам келип атат, ушундай биздики болчу эле депчи. Андыктан бул карапайым журтчулуктун жер талашына Ташбулак айыл өкмөтүнүн мурдагы башчысы, учурда Жогорку Кеңештин депутаты болуп отурган Музафар Исаков түздөн түз күнөөлүү экени дагы бир ирет тастыкталып жатканы айтылат. Исаков Музафардын баягы пулунун көптүгү, коррупцияга баткан прокуратура менен эмелер органдын эмеси кызматкерлери анын акчасына кызыгып ушуну кечирген, ошон үчүн Музафарды калкалап бекитип жүрөт да. А эми мына азыркы күндө президент өзүнүн эмесине карамагынан алды, эми бекитиш кыйын болуп калды го, төшөккө жапса эми көрүнүп калат да азыр. Эскерте кетсек, Музафар Исаков КСДП партиясынын тизмеси менен парламент депутаты болуп шайланган. Ага карата башкы прокуратура тарабынан айыл өкмөтү болуп тургандагы жер соодасына байланыштуу кылмыш иши козголгон болчу. КСДП фракциясынын депутаты Музафар Исаковго козголгон кылмыш иши тергелип бүтүп сотко өттү. Бул тууралуу башкы көзөмөл органынын өкүлдөрү коррупцияга каршы жүрүп жаткан күрөш тууралуу журналисттерге маалымат берип жатып билдирди. Жогорку Кеңеш Музафар Исаков боюнча кылмыш иш козголуп, азыркы күндө сотко кеткен, сот кароодо турат. На стадии рассмотрения в суде в отношении депутата Жогорку Кеңеши Музафара Исакова. Маалыматка ылайык, Исаков Жалал Абад облусунун Сузак районундагы Ташбулак айыл өкмөтүнүн башчысы болуп турганда 315 мыйзамсыз токтом чыгарган. Ал 2010-2015 жылдар аралыгында райондук архитектура жана мамлекеттик каттоо кызматкерлери менен жеңичиден сүйлөшүп алып, 14 гектардан ашуун айыл чарба багытындагы жерде жеке курулуш иштерин жүргүзүүгө берген деп айыпталууда. Бирок жарандык активисттер депутаттын ушул күнгө чейин камакка алынбай боштондукта жүргөнүнө нааразычылыктарын билдирип келет. Эмне үчүн Чудинов камалбайт? Эмне үчүн Музафар Исаков камалбайт бүгүн? Кылмыш иш козголгон, коррупция менен иш козголгон. Эмне үчүн алар камалбайт? Сотко өткөн эмес. Мына башка депутаттар иш козголор менен камалып атпайбы? Камалсын, алар да камалсын, иши тергелсин, анан сотко өтөрсүн да. Бардыгына мыйзам бирдей иштеш керек да. Кызматтык, экономикалык кылмыштарга, мамлекеттик мүлктү уурдоого байланышкан коррупциялык аракеттерге байланыштуу токтотулган, кыскартылган 1,5 миңге чукул кылмыш иштери кайрадан каралып чыккандыгын башкы прокурордун орун басары билдирди. Ошондой эле Бишкек жылуулук электр борборундагы авария боюнча козголгон кылмыш иши тергелип бүтө электиги маалым болду. Бул кылмыш ишин болсо Кыргыз Республикасынын мамлекеттик улуттук коопсуздук комитетинин башкы тергөө башкармалыгына жиберген. Азыр алар тергеп жатышат. 7 жылдын жыйынтыгы боюнча биз азыр коррупция менен күрөш дүйнөлүк изилдөөсүн карай турган болсок, Кыргызстан бир гана кадам алдыга жылды, андан башка жылган жок. Ошондуктан бүгүнкү күндө кайрадан эле Генералдык прокуратура менен улуттук коопсуздукка кызматына мурдагы иштерди кайра карагыла, коррупция менен күрөшкүлө деген команданы бергенибиз бул туура эмес жол деп эсептелет. Ошондуктан биз биринчи кезекте
мен айтып аткандай, мен бул боюнча 10 жылдан бери айтып келетам. Сот реформасын жасайлы. Укук коргоо органдарынын реформасын жасайлы. Ал эми 2012 жылдары кылмыш иши козголуп, бирок кайра токтоп калган. Исхак Пирматовго байланыштуу жагдай боюнча башкы прокуратуранын өкүлдөрүнүн маалыматы жок болуп чыкты. Бул көрүнүш болсо, токтотулган кылмыш иштерин кайра карап чыгууда да тандалма ыкма колдонулуп жатканынан кабар берет деген талдоочулар. Ачык айкындуулукка барууга көзөмөл органы кызыктар эместигин сынга алышууда. Өткүрбек Рахманов, Замирбек Тойчубаев, 7-чи канал, Жумалык үчүн. Бүгүн КСДП партиясы Алмазбек Атамбаевди лидерликке бекитти. Бишкек шаарындагы соода борборлорунун биринде КСДПнын курултайы өтүп, Атамбаев саясий бирикменин төрагасы болуп шайланды. Экс-президент Алмазбек Атамбаев КСДПнын бүгүнкү курултайынан кийин журналисттерге брифинг берип жатып, саясат менен кайрадан алектенүүгө туура келип жаткандыгын айтты. Азыр мезгил ушундай болуп турат. Бүгүнкү оор күндө мага кайрадан саясатка кайтып келүүгө туура келип жатат, деди ал. Экс-президент 2011 жылдан соңуна чейин аталган партияны жетектеп, өлкө башчысы болгондон кийин кызматтан кеткен. Ошондон бери анын орду бош болуучу. Маалымат жыйында өлкөдөгү азыркы кырдаал жана учурдагы президент менен болгон мамилеси тууралуу пикирлерге Алмазбек Атамбаев жооп берди. Ага алай КСДПнын депутаты Асылбек Жээнбеков мандатын тапшыруу керектиги да жыйын учурунда айтылды. Буга чейин премьер-министр кызматынан кетип ордуна Атамбаев келет деген даң солду суроолорго жооп берилди. Экс-президенттин жыйынындагы орчундуу жагдайларга кабарчыбыз токтолуп көрдү. Бүгүн СДПК партиясынын курултайы өтүп, анда Атамбаев партия төрагасы болуп шайланды. Курултайга 190 делегат чакырылган. Партия жыйынында Атамбаевди төрагалыкка шайлоо маселеси жана партиянын 8 айлык отчёту каралды. Курултайга массалык маалымат каражаттарынын өкүлдөрү киргизилген жок. Жыйындан соң экс-президент журналисттер үчүн маалымат жыйын өткөрүп, суроолорго жооп берди. Анда өлкөдөгү коррупциялык күрөш жана учурдагы президент менен болгон мамилеси көпчүлүк ЖМК өкүлдөрүн кызыктырды. Мавилибиз болсо Сооронбай Шарипович менен эски досум, 23 жылдан бери чогуу жүрөбүз. Албетте мен кеберде абдан катуу сөздөрдү айтам. Мен ушу разымын Сооронбай Шарипович. Кандай сөз айтсам дагы кабыл алып, менимче Кудай буйруса жакшы бир мындай натыйжаларды да чыгарат. Анткени менин да кыялым бир топ. Бирок мындай да мен айтпасам ага ким айтат? Кыргызды менталитети мен билем да, мен да президент болбодум. Азыртан тим эле өзүнөн баштап тууган жакындарына чейин көкөлөтүп негизи ал мен Сооронбай Шариповичке деле айттым, соке мен муну көргөм, Акаев менен Бакиев менен дагы аягы жаман бүтөт да мындай нерсе. Аны мен айтпасам ким айтат? Алмазбек Атамбаев азыркы президенттин бир тууганы Асылбек Жээнбеков депутаттык мандатын тапшырышы керек деген оюн билдирди. Бир туугандык башкаруу кандай болгондугун өткөн бийлик далилдеген. Мунун аягы жакшылыкка алып барбайт. Ошол себептүү азыр ачык айтуу керектигин кошумчалады. Эртеби кечпи президент Жээнбековго сөзсүз зыяны тиерин айтты. Асылбек Шариповичти мен сыйлы. Бул партияга жакшы деп берди. Бирок партиянын тизмиси менен дагы ал да дала үзүрүн көрдү. 3 жолу депутат болду. 2007, 2010, 2015. 2 жолу спикер болду. Бирок эми жагабы, жакпайбы, мен шайлоо убагында дагы менин оюм мындай да, эми президенттин бир тууганы депутат болгону бул эртели кечпи залакасы тийгисет Сооронбай Шариповичке. Асылбек кыйын жигит, жакшы деп берген партияга, мамлекетке да жакшы деп берди. Бирок көрөсүңөр, момундай мен кыргыздын менталитетин билем да. Бирдеме кылабы, кылбайбы, мына бүгүн да көрдүм айрым адамдарынан дайыма бирөөлөр чыгат. Экс-президент Алмазбек Атамбаев брифингте ТЭЦ-теги авария жана өкмөт башчы Сапар Исаков тууралуу айтып, кептер боюнча да өз пикирин мындай ачыктады. Сапар Исаков сел в кресло премьер-министра 28 августа. В любой стране, и в том числе в нашей, подготовка зиме заканчивается уже в сентябре месяце. Все тендеры, все другие мероприятия завершаются до сентября месяца. И эти тендеры в 2016-2017 году проводило правительство Жээнбекова. И в 2016 году на подготовку, на ремонт, я только про ремонт ТЭЦ говорю, что могли насос отремонтировать,
В 2016 году, вот по моим данным, которые мне дали, потрачено 280 миллионов на ремонт ТЭЦ, подготовку к зиме. А в 2017 на подготовку к зиме ТЭЦ потрачено 230 миллионов сумма. И все эти тендеры, все подготовка велась с командой премьер-министра Жээнбеков. Жыйындын жүрүшүндө экс-президент өлкөдөгү сот реформасы тууралуу да оюн билдирди. Соттук реформанын эң акыркы кадамы болуп, жанагы 7 жаңы кодекс, закон ишке кирүү болушу да. Ошо жаңы кодекстер, мыйзамдар келгенден кийин, анын үстүнө дагы бир талап бар болчу. Андан кийин жанагы соттун дагы отурумдары интернеттен түз көрсөтүлмөк да. Ошондон кийин жүзөгө ашмак да соттук реформасы. Анан кийин мен акыркы собестен уктум, соттун реформасын эмнеге күттүк, эмнеге жылган жок деп. Ошондуктан эскертпедим, соттук реформасын, ошо кодекстердин ишке киришин 18 жылдын январынан 19 жылдын январына Сооронбай Шарипачтын Жээнбековдун сунушу боюнча жылдырганбыз. Сунушу боюнча жылдырганбыз. Мына жанымда ошол кагаз бар. Биз мындай үлгүрбөйбүз депчи. Мына премьер-министр Сооронбай Жээнбеков турат. Парламентке кайрылып, парламенттен биз макул дедик, бир жылга жылдык. Жыйындын соңунда Алмазбек Атамбаев СДПК партиясын 2020 жылкы парламенттик шайлоого даярдай тургандыгын айтып, 7 апрелде аянткы элди баштап чыгышы ыктымал деген айын кептерди жокко чыгарды. Ал 7 апрелде чет элдик досторунун жардамы менен курулуп жаткан мечитке барып Куран окутарын айтса, 8 апрелде Кытайга жол алары белгилүү болду. Таза Гүл Эмилбекова, Чыңгыз Айбашев, 7 канал, Бишкек өкүлчүлүгү. Сиздер бир жума ичинде болуп өткөн окуялардын орчундууларына ортоктош болдуңуздар. Ушул жана башка маалыматтардын топтомун 7 каналдан күзөтүп барыңыздар. Студияда мен Рамиз Каимов болдум. Кийинки аптадагы жаңылыктар менен көрүшкөнчө аман туруңуздар.